Мындан эки күн мурда журналист Семети Таласулу жогорку кеңештин депутаты Камчек Жолдошбаев аны ур токмок алганын социалдык тармактагы жеке баракчасына жазып чыкты. Анын айтымында эл өкүлүнүн мындай жоруктары тууралуу мурда башкалардан укса, эми буга өзү күбө болуптур. Окуя депутат эл кылган соода борборунда болгону айтылууда. Ал жерде жан сакчыларынын коштоосу менен жүргөн парламентарий журналисттин тизе бүгүп кечирим сурашын талап кылган деген да маалыматтар бар. Эмне себептен депутат журналистке кол көтөрөнгө чейин барганын, Семети Таласулунун кайсы күнөөсү үчүн кечирим сурашын талап кылган билүү максатында Камчыбек Жолдошбаевка жолуктук. Бирок эл өкүлү деги эле мындай окуя болбогондугун айтат. Булар айтып атат, жанындагы балдарга эки колумду карматып, аны өзү аябай ургулап сабаган деп атат. Сабаса көгала болбойт беле. Мен эмнеге сабаймын? Жинди болуп кетиптирмин. Бул бир. Экинчи, ал бала мени жамандап жазбаса, журналист болсо, эч бир же мактап жазбаса, же жамандап жазбаса жөнүндө турган эмеге менин кандай ишим бар анын? Ошон үчүн бул жөнүндө баягы бирөөлөрдүн заказы окшойт. Журналист Семети Таласулу депутатты мындай жоон бет тырмарлык деп эсептейт. Анын айтымында 16 февраль күнү калемдеш досу Арслан Сартбаевдин суранычы менен аны коштоп депутат Камчек Жолдошбаевка барышкан. Бирок жолугушуу кээ бир айтышуу менен аяктап, ал эми депутат журналистке эски таарынычын айтып баштаган. Көрсө эки жыл мурда Семети Таласулу кара кече кенине байланыштуу чыр чыкканда Жолдошбаевди сындап макала жазып чыккан экен. Ал мен тепкилегенден эч нерсе деле болгон жокмун менчи. Мен ал мени сөккөндөн деле эч нерсе болуп кетпейм менчи. Көтөрөм жигит катары. Мен ата энемди сөккөнчү ыза болдум да аябайчы. Сен ата энени сыйлайсыңбы деп кайра кайра айтсам болбойт. Деп эме кылсам такыр болбойт. Анан бүгүнкү күндө мына тиги Жолдошбаев айтып атыптыр, андай окуя болгон эмес депчи. Аякта деген 24 саат бою видео камералар иштейт. Эркек болсо ошону өчүрүп салбай, коомчулукка чыгарбайбы андай болсочу? Депутаттын кол көтөргөнүн айткан Семети Таласулу соттук медициналык экспертизадан өткөн эмес жана укук коргоо органдарына да кайрылбай турганын билдирүүдө. Бирок жогорку кеңештин депутаттык кол тийбестик мөөнөтү аяктар замат эл өкүлү менен өзүнчө сүйлөшөм. Азырынча бул окуяга коомчулук гана баа берсин, деди журналист. Ал эми жогорку кеңештин тармактык комитетинин төрайымы Галина Скрипкина бул маселе ге укук коргоо органдары гана чекит коюшу керек деп эсептейт. Там где речь идет об кандайдыр бир ур токмокко байланыштуу сөз козголо турган болсо, бул жерде журналист же депутат экенине басым жасалбайт. Бул маселени укук коргоо органдары караш керек. Эгерде биздин комитетке арыз келип түшкөн күндө деле аны укук коргоо органдарына жөнөтүшүбүз керек болуп калат. Азыркы датта журналист менен депутаттын ортосунда чыр чатак боюнча социалдык тармактарда кызуу талкуу жүрүүдө. Арасында парламентарийдин бул жоругун сөз эркиндигине жасалган кысым катары баалагандар да бар. Нурзада Сыдыкбекова, Самат Дөлөтакунов, НТС.